Саламатсыздарбы, урматтуу достор, урматтуу мага жазуучулар. Мен бул постум акыркы коомчулукта талкууланып аткан жана айрым депутаттардын кымбат баалуу сааттары боюнча. Спутник KG агенттигинин журналисттери ар кайсы депутаттардын колундагы сааттарды тартып, анан бааларын көрсөтүп чыгарып коюптур. Ошондон мен да бир үзүндүнү алып чыгардым эле. Анан өзүңүздөр көргөндөй абдан көп кызуу талкуу болуп, ушул жерде көп комментарийлер түшүп, жалпысына да комментарий беришип, мага да кат жазышып жатышат. Эми алгы ал, бирок мени бир чети таң калтырып, бир чети өкүндүрүп, үчүнчү чети ушул постко да түрткү, видеого түрткү болгону, басымдуу көпчүлүгү, жарымы деп айтсам калп айтпайм, сен ишиң канча, тагынса тагынып аткандар, сенин акчаңа тагынып атабы дейт. Мейли го, түшүнүктүү. Ал адамдардын тегерегинде жалданба боттор бар. Алардын айрымдары мына кайра жергиликтүү шайлоого баратат. Алардын тегерегиндеги атайын адамдар бар, ошондой комменттерди жана фейктердин аркасында отуруп алып, жашынып алып, комментарийлерди берип, кайра бизди өзүң келе сосуң, өзүң чумосуң деп боктогон атайын адамдар бар. Бирок ошонун арасында ошол фейктерге аралашып, жаңылышып, дагы жөнөкөй адамдар дагы ошолор менен кошо биригишип, туура бул деген чында эле азамат киши да, бул азамат кишини эмнеге минтип каралап атат, саат тагынса тагынып алгандыр дегендер абдан көп болот. Мен ошолерге кайрылып кетмекчимин. Урматтуу туугандар, жердештер. Кеп саатта эмес, кеп башка нерседе. Эгерде Кыргыздын чыгаан азаматтары мамлекеттик кызматта иштебеген, өмүр бою бизнесте иштеп, өзүнүн маңдай тери менен акча таап, иштеп, жакшы машиналарды айдап, жакшы кымбат сааттарды тагынып, жакшы кычыраган кийимдерди кийинип, дүйнө жүзүндө тиякта эс алып, биякта эс алып, килейген 3 этаж, 4 этаж тамдарды салып ал жерге жашап атса, биз андай адамдарды ичибиз күйбөшү керек. Жамандабашыбыз керек. Ичкүйдүүлүктөн, көрө албастыктан алыс болуп, кайра аларды колдоп, кубаттап турушубуз керек. Азамат, биздин ушундай азаматтарыбыз бар. Бизден дагы чыгаан миллионерлер чыгып атат. Өзүнүн маңдай тери менен, ак эмгеги менен иштеп чыгып атат. Колунда 30-40 миң долларлык, 100 миң долларлык сааттар тагынып атат деп биз кайсы бир деңгээлде кайра сыймыктанышыбыз керек. Өзүбүздө бар, андайларды биз жаман көрөбүз, көрө албастык кылабыз, бирок ошондон арылып, кайра чынында эле биз аларды кубаттаганга өтүшүбүз керек да, мен ойлойм. Ошондой маданиятка өтүшүбүз керек. Бирок ал жанагы мамлекеттик кызматта иштебеген адамдар, депутат эмес адамдарга тиешелүү. Ал эми мамлекеттик кызматта иштеген адамдар, депутат болуп иштеп жүргөн адамдар ошондой кымбат баалуу сааттарды тагынып, 3 этаж, 5 этаж килейген ак сарайларда жашап атканы бул башка кеп, туугандар. Ал таптакыр башка кеп. Биринчи кезекте бул моралдык жактан канчалык деңгээлде элиңдин 80% жакырчылыкта жашап, күнүнкү тамагын күнүгө ойлоп, күнүгө бир кесим нан үчүн суукта, кыштын кыраан чилдесинде, жайдын кыраан чилделүү ысыгында көчөдө жашап жүрсө, элиңдин 80%, жарымынан көп ошондой жакырчылык абалда жашап жүрсө, сен ошолеки мамлекеттик кызматка ошол эл алып келип атса, демократиялык мамлекетте, биз демократиялык мамлекетте жашап атабыз да, демократиялык мамлекетте мамлекеттик кызматкер бул элдин кулу деп эсептелинет. Ошолеки салыктан сен акча алып иштеп атсаң, моралдык сенин укугуң барбы? Эл сени ошол жакыр эл сени шайлап келсе, сен кычырап, моминтип бир батирлүү сааттарды тагып жүргөнгө моралдык укугуң барбы же жокпу? Мына ушул суроону бериш керек да. Биздин эл ошондой суроону бериш керек. Сени биз эмнеге басымдуу көпчүлүгүбүз жакыр жашайбыз? Сен эмнеге ошо мамлекеттик кызматкер болуп алып, элдин өкүлү болуп алып, ошондой эбегейсиз бай жашайсың,
деп суроо бергенге укуктуубуз. Тиги кишинин моралдык ошондой укугу барбы же жокпу деп өзүнө өзү суроо бериш керек. Өзүнө өзү суроо бериш керек. Элим тетигинип атса. Мына жакында эле пандемияда канча деген биздин мен деген адамдарыбыз дарыга жетпей өлүп кетишти. Дарыга жетпей өлүп кетишти. Канча деген адамдар ошондон бери дагы эле оңоло албай үйүндө тамак ашы жок адамдар отурат. Ошол шайлаган адамдар жанагынтип жүрөт. Дилеген жана сааттарды тагынып, кандай машинелерде, кандай ак сарайларда жашап. Биздин эл ошол шайлап менин кызыкчылыгымды көздөсө экен, менин жашоомду оңдосо экен, менин жашоомду кичине жаңыртса экен деген адамдар эмнеге ошентип жашап жүрөт? Биз бул суроону беришибиз керек. Тигилердин ошондой моралдык укугу барбы же жокпу деген маселени өздөрүнө коюш керек. Бул биринчиден. Экинчиден, өнүккөн өлкөлөрдө мына кээ бир айрымдар айтпадыбы, бул деген белек болчу, мен баасын билбейт болчумун. Эми баасын билбейт болчумун дегендерге мен таптакыр ишенбейм. Алар дөдөй адам эмес да. Дөдөй адам эмес да, туурабы? Жок, бул деген оригинал эмес болчу, бул фальшивка жөн эле. Мен тиги атайын фальшивка сааттар бар. Ошол экен оригиналга окшош турган сааттар бар. Алар бир 100-200 доллардын эле тегелегинде болот. Эгер ошондой болсо, анда айтып чыгыш керек. Кечирип койгула туугандар, бул деген бир квартиралык саат эмес. Мен бирок мындай өзүм ошо кымбат саат сыяктуу кылып, мындай фальшивка эле сатып алып жүрөм деп айтса бир жөн. Бирок антип айтпайт да, себептен алар башка мындай чөйрөдө жүрүшөт. Антип айтса, алардын алдында шерменде болуп калат, уят болуп калат. Ошон үчүн мисалы айтат: "Досум, жакындарым белек берген" деп. Белек берген десе, бул андан 5 бетер кооптоно турган нерсе, туугандар. Андан 5 бетер кооптоно турган нерсе. Эгерде кайсы бир деңгээлде мындай өнүккөн, демократиялуу, ачык коомчулукта өлкөлөрдө мамлекеттик кызматкер же ошол эл өкүлү бирөөдөн мындай чоң белек алган болсо, бир бизнесменден же бир башка бир белгилүү адамдан белек алган болсо, ошол белгилүү болуп калса, булар дароо кызматтан кетишет. Себептегенде анда алар ошол адамга же тигил же бул адамга, ал адамдын жакындарына, бизнесине, ишине мындай тең салмактуулук, адилеттүүлүк менен карай албай калат. Себептен алардан белек алып калып атат да. Ошон үчүн алар белек алганга моралдык укугу жок. Керек болсо, мынакей Садыр Жапаров эмнеге Москвага барганда Путинге жөн эле бир кылыч көтөрүп барды? Андан кымбат белек алып барганга укугу жок. Анда бул болсо взятка катары кабыл алынат. Ошон үчүн булар кылыч тапшырышат, күчүк тапшырышат, бир символикалуу нерселерди тапшырат. Кымбат бааны бергенде бул парага, взяткага барабар болот. Ошон үчүн мамлекеттик кызматта отурган адамдар, депутаттар андай белекти алууга укугу жок таптакыр демократиялык мамлекетте. Кеп мына так ошондо болуп атат, туугандар. Ошон үчүн тигил же бул маселени талдарда, комментарий жазарда, бул деген мен тааныйм, бул жакшы адам, бул деген азамат адам деп эле жөн эле боксак эле комментарий жаза бербестен, мында кененирээк кичине ой жүгүртүш керек да, туугандар. Кененирээк ой жүгүртүш керек. Себеп дегенде бизде негизи мисалы Кыргызстанда жаман кыргыз жок. Баары эле жакшы адам. Ошол эле керек болсо ошол Райым ака менен жолугуп чай ичип отуруп сүйлөшүп калсаңар, андан жакшы, андан сонун адам жок. Андан сонун адам жок. Сылык, жакшынакай, керсейбеген, жакшы сүйлөгөн, антиминтет ушундай адам. Мына Канкор Бакиев деген Курманбек Салиевич менен чай ичип отурсаңар, андан өткөн, андан шайыр адам жок. Андан жакшы адам жок. Кимди алба. Андан жакшы адам жок. Бизде жаман адам жок, бирок алар жаман иш кылышы мүмкүн. Байкаппы, билиппи, билбейби? Биз жана мусулманчылыкта айтабыз го, билип билбей кылган күнөөлөрүн кечире көр айланайын деп. Мына ошону айтып атабыз. Биз булар билбей, же билип, же билбей чоң каталарды жазашы мүмкүн. Ошон үчүн журналисттер бар, жанагынтип сүрөткө тартып чыгарып. Ошон үчүн биз ошондой болсо, биз кайра буларды уяткашыбыз керек. Тууган, сен элиң жакынчылыкта жашап атса, сен ошентип жүргөн канчалык деңгээлде сен ошондой моралдык укугуң бар же жок деп айтышыбыз керек да. Кошо отура калып эле бул тууганым эле, жакыным эле деп эле кошо отура калып интернеттен комментарий жазып, аларды коргоп, чардап жатып калган антип отурсак биз оңолбойбуз, туугандар.
мына мен ошону айтып коеюн дедим эле да. Мен тигил же бул постторду жазып атканда анын максаты эле ошол. Тууган, билип билбей катачылык жасап аткан жоксуңбу? Карап көрчү, ойлонуп көрчү дегендей. Ошо анын сыңарындай туугандар, биз бирдекени жасар да, бирдекени кылар да, ойлонуп, кылдаттык менен кадам жасап, алыска көз чаптырып кененирээк ойлонсок, анда көп нерсе ушинтип билинип калат, жана тигилер дагы кичине мындай өзүнө келип, тизгинди тартып калат. Кой, чынын эле элим тетиңип жашап атса мен ушинтип жүрө аламбы деген суроону өзлөрүнө бере баштайт. Ошондо балким биздин, сиздин, менин жашоом кичине жакшыраак болоттур деген ойда. Рахмат, саламатта болуңуздар.